ناصحا ومجددا فارنوا بنذر طاهر وجناني. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Hurmattu bir tugandar, hurmattu musulmandar. Hazreti İmam Mahdi aleyhissalatu vesselam'ın 5. halifası Hazreti Mirza Masrur Ahmad 2023 yıldın 27. Oktyabr günü okugan Cuma kutbasında dünyanın bugünkü kırdalı Hamas-İsrail soğuşunan ulam kelip çıkan koptu kırdalga baylanıştı söz kıldı. Hazreti Mirza Masrur Ahmad zulümdükka uçuragan, jabirkaganlar üçün özgöçe dua kılıga çakırıp munday dedi. Dünönün azırkı abalın dagı bir jolu eskertip dua kılууга çakıram. Hamas menen İsrail'in ortasındağı soğuş jana anın natijasında beykünö Palestinalık ayaldar menen baldardın şehit boluşu güç alууda. Soğuş kırdaалы tezdik menen kurçup baratat. Jana İsrail'in ökmötü menen iri державалар жүрgüzüp kele жаткан sayasatı dünölük soğuşka alıp bara жаткансıyt. Azır bir musulman өлkөлөрүнүн жетекчилери da açık ayta başlaştı. Орусия, Кытай жана ушуга окшогон батыштык аналитиктер да бул согуштун масштабы кеңейип бараткандай деп айтышып жана жаза башташты. Эгер шашылыш түрдө акылдуулуктан турган саясат ишке ашырылбаса, дүйнө кыйрады дей бергиле. Муну баары жаңылыктарда көрсөтүлүүдө. Жагдай баарыңардын алдыңарда. Ошондуктан Ахмадийлер дубага өзгөчө көңүл бурушу керек. Бош отурбагыла. Бул үчүн ар бир намазда жок дегенде бир сажда кылуу керек. Жана анда дуба кылуу керек. Батыш дүйнөсүндөгү бир дагы мамлекет башчысы бул маселеде адилеттүүлүк менен күрөшүүнү каалабайт. Бул тууралуу эч нерсе айтууга да батынбайт. Ахмадилер кайсы бир өлкөнүн премьер-министри же лидери жакшы, кайсы бириники жакшы эмес, ал антип айтпашы керек жана мусулмандар ага каршы сүйлөбөшү керек деген талаш тартыштарга барбашы керек. Мунун баары куруу сөз. Кимдир бирөө кайратуулук менен согушту токтотууга аракет кылмайынча, ал дүйнөнү кыйроого алып баруу үчүн жооптуу. Демек, айлана чөйрөңүздө мыкаачылык жана зулумдукту токтоткула деген нерсени дуба менен жайылтууга аракет кылгыла. Эгер бир Ахмадийдин сөзү өтө турган болсо, бирөө менен алакасы болсо, ага түшүндүрүп берсин. Бул кайратуулук, бул Алла Тааланын буйругун аткаруунун эталону. Израилдин өкмөт өкүлдөрү Хамас биздин бейкүнөлөрүбүздү өлтүргөндүктөн биз өч алуудабыз деп айтышууда. Бул өч алуу азыр бардык чектерден ашып кетти. Канча израилдиктер набыт болгону айтылса, андан 4-5 эсе көп палестиналыктар өлтүрүлгөн. Алардын максаты Хамасты жок кылуу болсо, алар айткандай алар менен жеке согушсун. Эмне үчүн аялдар, балдар жана карылар бутага алынууда. Мындан тышкары, бул адамдар суудан, тамак аштан, дарылануудан жана ушул сыяктуу башка жардамдардын баарынан куру калышат. Бул өкмөттөрдүн адам укуктары жана согуш принциптери жөнүндөгү бардык билдирүүлөр өзүнө келгенде иштебейт экен. Ооба, айрымдары бул багытта көңүл бургузуп да жатышат. Мисалы, Америка Кошмо Штаттарынын мурдагы президенти Обама согушка баргың келсе да, согуштун принциптерин эске алышың керек, карапайым калк кысымга алынбашы керек деп айтты. Бириккен Улуттар Уюмунун башкы катчысы да сөз сүйлөдү. Израилдин өкмөтү бул боюнча ызы чуу салды. Демек, өздөрүн тынчтыкты эң кыйын орнотуучулар же баатырбыз деп эсептеген башка өлкөлөрдүн тынчтыкты жактоочулары башкы катчынын билдирүүсүн колдоп эч нерсе айтышкан жок.
Teskерисинче өздөрүнүн каршы пикирин билдиришти. Баары бир кырдаал, кооптуу жана коркунучтуу болуп баратат. Батыштын маалымат каражаттары бир жагдай тууралуу кабарды көбүртүп, жабыртып, экинчи жагдай тууралуу бир бурчта кичинекей маалымат берип коюшат. Мисалы, жакында бошотулган аялдардын кабары: бир аял мага түрмөдө жакшы мамиле жасалды деп айтты. Бул тууралуу кабар аз эле айтылып, Хамастын түрмөсү тозок сыяктуу болгон деген билдирүүсү кабардын чоңураак бөлүгү катары берилген. Адилеттүүлүк бүт кырдаалды алдыга коюу керек. Анан ким залим, ким зулумдук көргөн экенин, бул согуштун канчалык деңгээлде орундуу экенин жана кайда бүтүшү керектигин дүйнө өзү чечсин. Демек, бир жактуу пикир эмес, бүткүл кырдаал дүйнөнүн алдында болушу керек. Дубага көп көңүл буруп, өз алакабызда зулумдукту жоготууга да аракет кылышыбыз керек. Дубада сурашыбыз керек. Зулумдук көргөн мусулмандарга да жана мусулман өкмөттөрүнүн кеңири жана туруктуу иш план иштеп чыгышы үчүн дуба кылышыбыз керек. Мусулмандардын башына түшкөн кыйынчылыктарынын жок болушу үчүн бизде өзгөчө бир оору сезими болушу керек. Биз убада кылынган Масих жана Магди алейхиссаламга ыйман келтирген элбиз. Ал башыбызга түшкөн азаптарга карабай, мусулмандарга болгон сезимдерин төмөнкүчө билдирген. ای دل تو نیز خاطر اینان نگاه دار که آخر کنن دعوی حب پیامبرم. О жүрөк, бул адамдарга көңүл бур. Анткени алар пайгамбарды саллаллаху алейхи вассаламды сүйүшкөнүн айтышат. Демек, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга болгон сүйүүбүз мусулмандар үчүн көп дуба кылуубузду талап кылат. Алла Таала бизге бул үчүн күч кубат берип, мусулмандарга да, дүйнө элдерине да акыл парасат берсин. Амин. Көңүл бурганыңар үчүн чоң рахмат.